Өзгөчө стилдүү команда, Лидер командасы. Мына биз Дубайдан келдик. Ооба. Эл менен учураш. Assalomu alaykum. Al Qadr, Al Ikram, Al Nasr, Cristiano Ronaldo, Ankara Messi, Ankara Messi, gol, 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 gol. Gol! Сүт, айран, чөбөгө, молоко. Я бизде акча жык, э. Ой, Э, любой сатып алам. Акча бир. Бир ай туруп. Мына жети калыс канча болот экен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 болот. Жок, ошо канча болот экен жетөө? 70 миң доллар. Мына Сапар менен Умар не кереги бар? Алып салчы, канча калды? Айырмасы жок, 70 миң доллар. Анда Айгеримди алалы. 69 миң доллар болот. Анда алалы да. Өзүн элеби? О, Айгеримди алсаң, ал жанында Сапар менен Умар бекер туфли, рубашкасы менен белек берилет. Кадырда сатып алалы. Ысырап беришиктин кереги жок. Бишкек жаман суук экен. Ой, üşүгөн сайын эле кичинерип бала болдук. Алай коро! Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар! Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын баардык кызматтарын көрсөтөт. Сиздерге ыңгайлуу баада тиш ооруларын сапаттуу дарылоо жана тиш салуу, лечение, реставрация, удаление зубов, гигиеническая чистка, брекеттин баардык түрү, протезирование, металлокерамика, цирконий, имплантация. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарика Подшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон: 8 999 555 84 77. Бери кел, бери кел, өзүң тааныштыр, атың ким? Ибн Хал Амет Тамир Гүлдер Нурлан Насип. Э, сен эмне узун кийип алгансың дагы? Мыналар кыска кийип алган. Кыз башы менен булар кийбеген узунду мына эркек болуп биз кийип коелу. Мына куртка менен сен жыртып алдың. Уже кубокту алып кетсең болот сен уже. Алып баруучу ким? Кадыр Жарматов. Бада. Редактор Икрам Юлдашев. Бада. What's that, brother? Бул болсо Айгерим Расул кызы. Сен дагы жыгылам деп алба. Эй, арабынын күмөндөрү. Эми ушул бала жаман күлдүрүп калыптыр бүгүнчү. Ану. Сапар. Бул Сапар эмне иш кылат? Бул Сапар кино тартат, э. Кандай кинолор тартат? Темир эмес, эңе анан бир балака отвертка кинолор тарта берет. Э, Сапар, мына акчаны алгын дагы кинону токтот. Өрчүп кете элегинде токтот ушул жерде. Болгарияга барып клубника терип көрсөң, байып кетесиң балким, э? Самат, о Самат. Самат, каалайсыңбы, сени Дубайга алып кетем. Көңүл ачуу максатында, сыр бойдон калат. Түштү ачып, суктандырып чакырасың шайтанды. Самат, төшүң ач. Мына Сапар бизде самын деп которулат. Султан болсо бизде мочалка деп которулат. Султан менен Сапар баняда. Аячы, суранам сенден. Э, мына бизде акча көп экенин көрүп, Гүлжигит шок болуп калды, э. Ой. Шок болуп отурат, э. Шок, Гүлжигит, шок. Шоктонбой отур, Гүлжигит. А кыргыздар любой нерсени жей берет экен. О. Жей берет. Кече нары өтүп, бери өтүп, зеригип, дубайский шоколад жасап койдум да. Жеп коюшту, ичинде эмне кошулат, составында эмне бар сурабайт. Негизи говядина да. Ооба, уйдуку. Жок, баранина жокпу? Баранина койдуку билинип калып атат да, тоголок тоголок болупчу. Биз баранинадан бабл ти жасап атабыз. Булар ушинтип күлдүрө берет, көнүп каласың азыр. Мына Кыргызстан. Альхамдулилля, бейиштей жер экен. Бейиш экен. Кийин өсөк шайка келебизби? Ла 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 ла. Эй, кыргызда бир жакшы сөз бар. Жети өлчөп, Токтогул ГЭС дейт. Токтогул ГЭС дейби? Арабта дагы жакшы сөз бар. Ибн Аль Хайрама Arabic Remix 2024 деген. Бул не деген сөз экен? Билбейм, арабтарда жакшы сөз дейт. Ошентип эле кетип каласыңбы? لو اقول لك اني بحبك الحب شوي. Уланта бересиң көз. Экөөбүз улан төрөдү ошо. Бу жерде чемпион болгонго эмне берет экен? Дубайга путевка миш. Дубайга? Ооба. Үй жаккабы? Ооба. Ой. Кадыр, өзүң ойлончу эми, сен нонейм болуп Дубайга барып ойноп атасың да. Анан ойноп атсаң эле главный приз Ошко путевка болсо. Актабайт да, туурабы? Мына Кадыр өзү атып сала турган бала да. Атып сал. Ат жок десең, атып салам. Атайынбы? Тамаша, тамаша, тамаша. Азыр Кадыр экөөбүз тренд тартабыз, тренд. Мына алманы башыңа кой. Я доверяю Ибн Халами Тамиргүлдер Насип деп айт. Айта албайт да, тура, айта албайт. Өлөмө дейт азыр. Коркпо, Кадыр, алмага тийбейт. Пешенеге тийиш керек да. Алманы этият да. Ооба, алманы этият кылам. Алма керек бизге. Жакыныраак туруп алайынчы, алмага тийип калбасын. Атам! Кадыр, өзүмдүн атам де, атам де. Каерде жүрсөң, ошол жерден ырын ырда дейт. Бизден бир жагымдуу чыгарма болсун да. Менин алтыным, неге сен мени таштап калдың? Уланды, сен ютубтан өзүңүздөр угуп аласыздар. Лидер командасы кетти! Кыргыз Республикасынын эң мыкты генералы, өз элине өз эмгегин аябаган Камчыбек Ташиевди тосуп алабыз. Кадырмен нан борсок менен тосуп албай калдыңар беле. Силерге айтып дайындап, башыңардан жанчымай сайын кылбайсыңар. Так, бүгүн түнү менен калып ушул жерде борсок нан жасаганды үйрөнөсүңөр. Мен келип текшеремин. Так. Урматтуу калыстар добу. Мынакей ушул команда чемпион болбой калса, ар бириң менен башкача сүйлөшөм. Арабча сүйлөшөлүбү? Кыргызстанда жүргөндөн кийин кыргызча сүйлөшүш керек. Бүгүн ошо финалды жеңиш керек да? Жеңиш үчүн жакшылап аракет кылыш керек. Туурабы? Туура. Мынакей, калыстар тобунда Самат отурат. Самат молодец. Инстаграмга киргенде мынантип чыга бергениңди токтот. Далиги жулуп алам. Так, мынакей көңүлдүү жигиттер дей бербей, кыз келиндердин дагы көңүлүн алыш керек. Мен 10 бала төрөгөн кыз келиндерге 2 миллион сом берип атам. Так. Анан кийин акча керек деп төлөп алба, Кадыр. Анан мага кийин шолоктоп келбе. Макулбу? Төрөбөсө өлөйлүбү? Төрөбөсө эмне, өлүп калайлыбы? Төрөп атышпайбы? Мен жооп берип атканда жөн турсаң, тим эле тың болуп кетесиң да. Мына калыстар тобуна Нурлан деген бала келип тур айылдан, Токтогулдан. Нурлан, шаарга жаңы келдиң. Түкүрбөй, какырбай, ботинкаңды таза кармап, жакшынап отуруп бер эми. Мына бүгүн утуш керек. Калыстардан 7-7 деген балл алыш керек. Саматтын жетисин алайлыбы? Алайлы. Айгеримдикин алайлыбы? Алайлы. Алла. Туурабы, элим, айтсаңар, алайлыбы? Мына 2 миллиондука талапкер Самат отурат. Самат өзү сүттөн чыга элек бала да. Так, урматтуу калыстар, жакшына караштырып, чемпиондукту берип койгула. Анан мына 2025-жылыңар менен куттуктап, атайын Аксыдан Гүлжигитти алдырттым. Так, Гүлжигит чыгат азыр. Сүйгөн кызым жылаңач эле. Ассалому алейкум, кандайсыңар, жакшыбы? Икрам, кандайсың? Икрам, сен маймылга окшош десе, капа болбо. А сен адамга окшошсуң. Икрам Султан, кандайсың, жакшыбы? Камчакем экөөбүзгө чай алып келе калчы. Султан, чай алып келип алба. А кандай чай ичесиз? Мен Жалал Абад суу гана ичем. Ооба, баардыгыбызга Жалал Абад суу алып кел. А өзүңө Султан чай ала бер. Султандардын оозу ачылышы кыйын да, пышык болот экен да. Мага султан чайлар кружкада куюлуп келет. Боло берет, сиз не десеңиз, ошо, аке. Так. Икрам, кәл маймыл көргөнсүңбү өзүң? Үйгө барып күзгүдөн карасаң, кәл маймыл көрүнөт. Жакшы, бул ким, сакалчан бала? Бул бар кыргыз. Бул квартира берет. Квартира, жакшы. Умар кыргыз да. Сен бирөө тажик деп атабы? А кыргыздын эле баласы. Гүлжигит, кандайсың? Гүлжигит болгон кандай экен э? Туугандарыңа чалып, Мбанктан акча салдырып алайынбы, жаңы ыр жасап аттым эле деп. А сизге кыйкырып алдым, кечириң а. Мага кыйкыра бербе, тишиңди сындырам. Так. Каалаган тишти сындырың, аке. Камчыбек Ташиев ким? Садыр Нуркожоев сенби? Жок. Ким ана? Кечиресиз. Сен кашыңа кой бакпайсыңбы? А жакшы, анда жакшы кылыш керек. Айгерим, тойго чыгып атасыңбы? Аккордеон ойной албайсың а? Аккордеон болгондо жакшы болот эле да. Анда баштайлыбы? Лидер командасына катуураак кол чаап коюңуздар.